Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу кой көрөрмандары, YouTube көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Экраныңыздарда турган ушул козулуу койлор сатылат. Назар салып көрүп туруңуздар. Ээси толук маалыматты берет. Барып көрүп алам дегендер болсо, Чүй облусу, Сокулук району, Гавриловкада, трассанын жээгинде, туугандар, ушундай болгон козулуу койлор чыкты. Бүгүн 15-май 2026-жыл. Анда ээси толук берет, номери экранда, чалыңыздар. Мынакей, ушул козулуу койлор сатылат. Ассалому алейкум рахматуллахи баракатуху. Монун астыда кетип аткан кой эркек козусу менен сатылат. Мына койлор төртөө тең сатылат. Бул жерден так астыңкы эки ургачы козу, могу сатылбайт, могу сатылат. Эне бала 100 000. Мына могу сары шипшиги бар нарактагы ургач эркек козу менен. Мына чоң кой, бою 95 плюс, кулагы 20 плюс. Ушул алты тиш, кара эки тиш, могу төрт тиш жаңы болду, тиги деле төрт тиш, биринчи козусу. Козусу жогу 70 миңден, козусу менен 100 000. Мына койдун баасы кымбатыраак, бул өзү кымбат кой да, чоң кой. 500 болсо берем муну. Адрес Сокулукта, Гавриловкада. Кыш. Баскыла. Эй. Мына, чоң кой. 95 деген бул чоң.